Ахматбек Келдибеков шайлоого байланыштуу УКМКга суракка чакырылды. Жогорку кеңештин мурдагы төрагасы Ахматбек Келдибеков 1 декабрда кечинде Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетине суракка чакырылды. Атайын кызматтан Азаттык радиосуна билдиришкендей, ал 28 ноябрда өткөн шайлоого байланыштуу сурак берүүдө. Расмий кабарга ылайык, социалдык тармактарда Келдибеков сүйлөгөн видео тараган. Анда саясатчы шайлоодогу добуш берүүнү баштапкы жыйынтыктары бурмаланганы жөнүндө тастыкталбаган негизде сүйлөгөн. УКМК муну коомдук саясий кырдаалды туруксуздаштыруу деп баалап, Келдибековду түшүндүрмө берүүгө чакырды. Ахматбек Келдибеков 28 ноябрда өткөн парламенттик шайлоого Азаттык партиясынан катышкан. Баштапкы жыйынтыкка ылайык, аталган партия шайлоодо уткан жок. Добуштар бурмаланды деген нааразычылыктар жаралып, Ахматбек Келдибеков бийлик 3 күндүн ичинде кайра шайлоо өткөрүш керектигин билдирген. Булак Азаттык.орг. Эдил Байсалов журналисттердин ишине сын айтып айып такты. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов журналисттерди кичинекей балага теңеди. Эдил Байсалов 1 декабрда Twitter баракчасына билдирүү жазган. Анда ал борбордук шайлоо комиссиясы иштеп жатканын, бирок жергиликтүү ЖММКлар түшүндүрүү иштерин жасабай жатат деп айыптаган. Бир катар партиялар жана жарандык коомдун айрым өкүлдөрү муну көз боюмчулук деп шайлоону жокко чыгарууну талап кылышууда. БШКнын техникалык адиси добуш берүүнүн жыйынтыгы боюнча автоматтык эсептөөчү урналардан түшкөн маалыматтарды системада чыгарууда партиялардын талапкерлери алган добуштары 2 жолу саналып калганын түшүндүрүп берди. Ал 28 ноябрда ката 15 мүнөттүн ичинде кайра калууна келтирилгенин кошумчалады. Президент Садыр Жапаров борбордук шайлоо комиссиясы жана Улуттук коопсуздук комитет система техникалык адистердин катасынан улам бузулганын, ал шайлоо жыйынтыгына таасир этпегенин билдирип жатат. Булак Назарньюс чекиткейи. Клара Сооронкулова: кол салгандар бүгүн эртең табылбаса, анда бийлик тарабынан уюшулган дегенге ишенебиз. 1 декабрда Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаевге кол салуу болду. Партиянын мүчөлөрү УКМКнын алдына чогулушту. Алардын арасында партиядан талапкер болгон Клара Сооронкулова окуя боюнча пикирин билдирди. Өмүрбек Черкешевич жан сакчысы жок эле жалгыз жүрөт. Ал кофейняда кофе ичип жаткан кезде келишип, сыртка сүйрөп чыгышыптыр. Автобуска отургузуп алып кетүү аракетин көрүшкөн экен. Ошол жерден парк отелдин кароолчулары жолдо өтүп бара жаткандардан коркуп эле кетип калышыптыр. Күбөлөр көбөйүп кеткен да. Ал адамдар эч нерседен коркпойт, бандит болгондо да чак түштө өкмөт үйүнүн жанында шаардын борборунда адамга кол салуудан коркот эле да. Демек бул атайын бийлик тарабынан уюшулган кол салуу болду. Булар бүгүн эртең табылбай турган болсо, анда бийлик тарабынан уюшулган кол салуу дегенге ишенебиз. Эгерде таап жүзүн көрсөтүп ушул кишилер кылыптыр, биз жазага тартабыз дей турган болсо, анда бул ишти кандайдыр бир бандиттик топтор жасаган. Биз мамлекеттен аракет күтөбүз, анткени биз мамлекетте жашап жатабыз да. Укук коргоо коопсуздук органдары бар, кандай болбосун булар өз милдетин аткарышы керек. Ошон үчүн УКМКнын имаратынын алдына келип турабыз, деди Сооронкулова. Булак супер чекиткейи. Текебаевге кол салуу. Президент Жапаров ИИМге ишти тыкыр иликтөөнү тапшырды. Президент Садыр Жапаровдун басма сөз катчысы Эрбол Султанбаев Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаевге кол салуу боюнча маалымат өлкө башчысына жеткирилгенин кабарлады. Мамлекет башчысы өлкөнүн ички иштер министрлигине бул факт боюнча бардык жагдайларды иликтеп чыгууну, Өмүрбек Текебаевга карата орун алган аракеттерди жасаган адамдарды аныктоо максатында тыкыр ыкчам изилдөө иш-чараларын жүргүзүүнү жана тиешелүү чараларды көрүүнү тапшырды, деп Facebook барагына жазды Султанбаев. Анын айтымында, айрым күчтөр болгон окуяны өз максаттарына колдонууга аракет кылып жатканын жокко чыгарууга болбойт. Ошондой эле Султанбаев ар бир жаран макамына жана ээлеген абалына карабастан, укук коргоо органдарынан өз укуктарын жана эркиндигин коргоону талап кылууга акысы бар экенин эскертти. УКМК Текебаевдин тегерегиндеги окуяга УКМКнын да, анын кызматкерлеринин да тиешеси жок. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети Өмүрбек Текебаевдин тегерегиндеги окуяларга комментарий берди. Бул тууралуу УКМКнын басма сөз кызматы билдирди. Парк отель жанында болгон Текебаевга байланыштуу окуя УКМКнын да, анын кызматкерлеринин да тиешеси жок.
Ал эми социалдык тармактарда жазылып жаткан Текебаевдин телефону УКМКнын имаратына жакын жерде экен деген сөздөр УКМКга карата чагым болуп жатат. Саясатчыларды жана анын тарапташтарын чагымчыл акциялардан, мамлекеттик органдарды, анын ичинде УКМКны бир нерсеге айыптоодон алыс болууга, анын ордуна арыз жазып кайрылууга чакырабыз. Жала жабуу чагымчыл акция УКМКны куру айыптоонун жоопкерчилиги болоорун эсиңиздерге салабыз деп комментарий берди. Ата мекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаевке 1-декабрда Бишкектеги Парк отель мейманканасынын тамактануучу жайында кол салуу болгону айтылган. Анын сөзүнө караганда 3 кичи автобус менен келген 70ке жакын адамдын 2-3ü аны ур токмокко алган. Жалданган топ саясатчынын уюлдук телефону менен көз айнегин алып кеткен. Текебаев бул окуяны саясий террор деп өзүнүн ишмердиги жана шайлоого байланыштуу позициясы менен байланыштырды. Ички иштер министрлигинин кызматкерлери Өмүрбек Текебаевке кол салуу фактысы боюнча кылмыш ишинин бетин ачуу үчүн зарыл болгон бардык ыкчам тергөө иш-чараларды жүргүзүүдө. Булак ПК-чекиткейже. Бюллетендин 52,89% кол менен саналып бүттү. 1-декабрь саат 20:55 карата парламенттик шайлоодогу бюллетендердин 52,89% кол менен саналып бүттү. Борбордук шайлоо комиссиясынын маалыматтык системасы көрсөткөндөй, аймактык шайлоо комиссияларынын саны 2494, АШКга 1319 протокол түшкөн. Шайлоочулардын жалпы саны 3,703,420, шайлагандардын саны 593,860 же 16,4%. Кол менен эсептөөдө ата журт Кыргызстан, Ынтымак, Ишеним, Ыйман, Нуру, Альянс, Бүтүн Кыргызстан эл үмүтү саясий партиялары алдыда келе жатат. Ал эми калган партиялар 5%га жете элек. Булак ПК-чекиткейже. Түн окумда 2 унаа өрттөнүп кетти. Бишкектин Кудайбергенов көчөсүндө өрт чыкканын ОКМ билдирди. Ведомствонун маалыматына ылайык 1-декабрь күнү саат 3:20 чамасында Mercedes-Benz үлгүсүндөгү унаа күйүп кеткен. Унаадан чыккан өрт жакын жерде турган Toyota Camry S230 унаасынын бамперине өткөн. Өрт саат 3:50дө чектөөгө алынып, саат 4:08де толугу менен өчүрүлдү. Учурда өрттүн себептери такталууда. Булак Nazar News Чекит.org. Зеленский өз өлкөсүнөн чыгып кетүүгө аргасыз болушу мүмкүн. Украинанын президенти Владимир Зеленский 2024 жылдагы шайлоодо утулуп калса, өлкөдөн чыгып кетүүгө аргасыз болот. Мындай божомолун саясаттаануучу Руслан Бортник Наш телеканалынын эфиринде билдирди. Анын айтымында Украин лидери кызматта турганда көптөгөн адамдардын жолун кесип өткөн. Алар албетте аны тынч койбойт, айрыкча ал мамлекет башчысы болбой калса. Эгер Зеленский президенттик шайлоодо утулуп калса, анда аны иммиграция күтүп жатат деп ойлойм. Көрдүңөрбү? Янукович жана анын командасы мыйзам бузганы үчүн кеткен эмес. Ал Тимошенкону отургузганы үчүн кетти деп эсептейт эксперт. Ал белгилегендей, өлкө лидеринин колунан курман болгондордун арасында кекчил инсандар, анын ичинде аткезчилик, мыйзамдагы уурулар бар. Булак Nazar News Чекиткейже.